Салам, достор! Биз бүгүн Жылдыз эженин үйүнүн ключун тапшырганы келдик. Азыр Жылдыз эжени күтүп атабыз. Кудай буюрса, ключ тапшырабыз. You and me. Салам, достор! Бүгүн биз Жылдыз эже жана Сооронбек байкенин үйүнүн ключун тапшырганы келдик. 10 күн мурун сделкабыз болуп, жакшы бүтүп, бүгүн мынтип ключ жаап отурушат. Сиздерди куттуктайбыз өзүңүздөрдүн үйлүү болушуңуздар менен. Эсен аман төлөп алыңыздар, ден соолукта болуңуздар, чет үйдө тойлор кылыңыздар, кыз узатып, келин алыңыздар. Ключ сизге, сизге, куттуктайбыз. Эми оюңуздарды бөлүшүп берсеңиздер. Эмне дейбиз, ошол рахмат сиздерге дагы. Ушул мына бир ай болду го дейм, ошо ары чуркап жүргөнүңөргө рахмат. Ошо бат эле болду, ошо ойлогондой эле бат эле квартира эле бат эле табылды. Ошо жакшы, буюрса. Ыраазымыз сиздерге, рахмат. Дальше ошентип бир туугандарга ошентип эле ошо ишиңиздерди, эмеңиздерди жүрө бересиздер. Рахмат. Силерге да чоң рахмат, ишиңерге ийгилик. Кыргыздарды үйлүү кылып, ушу Москвада, Москванын ар кайсы жеринен үйлүү кылып жүрө бергиле. Самарага да чоң рахмат. Рахмат. Кымбаттуу мекендештер, сиздер дагы Кежим Недвижимость агенттигине кайрылып, өзүңүздүн кыялыңыздагы үйгө ээ болсоңуз болот. You and me, you and me, you and me.